Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандездер, балбандар, амансыздарбы? Ош Кабар каналы сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Адилет чабандездин үйүндөбүз кайрадан эле биз. Ушул өспүрүм сатылат экен. Ушул тууралуу сиздерге маалымат берип, бөлүшүп, болгон маалыматты айтып өтөбүз. Кандай, Адилет, жакшыбы? Алейкум ассалам. Иштер жакшыбы? Болуп атабы иштер? Бул тайды сатайын депсиң да. Буга эми маалыматты кимден алабыз? Жашы кандай болуп калды? Жашы 1,5 жаш. 1,5 жашпы? Ооба. Эми эсебине кунан экен да бул, а? Кунан чыкма да, ооба. Кунан чыкма. Азыр Майга кунан чыкма. Майга кунан чыкмабы? Дене мүчөлөрүнү мындай жакшындан алайлы. Путу колу тазабы, жеп ичиши? Таза. Таза. Бул кайсы жерден жылкысы эми? Такалары жок экен, а? Бул ноокаттын жылкысы. Ноокаттын жылкысыбы? Карабайыр. Местный эле. Ата энеси жакшы. Мынакей. Атасы эми кандай, мунун атасы кандай болуп калат, породасы? Таза карабайыр. Атасы карабайыр эле. Энеси новокыргызский порода. Новокыргызский породадабы энеси? Мынакей, көрүңүздөр, жакса. Тумшуктарын, кабагын көрүңүздөр тайдын. Тишин дагы көрсөтсө болот. Тишин дагы көрсөтөбүзбү? Эми тай болгондон кийин көрсөтүп коелу. Жалпы элге. Мына тишини дагы байкаңыздар, тишинен байкагандар мына. Болду. Кунан экен. Местный, новокыргызский породада энеси. Атасы кандай ат эле? Атасы тууралуу да кичине маалымат бербейлиби? Атасы жакшы ат. Чоң аттын баласыбы? Мунун бою 60ка эме болуп калат экен. 1,55, 60тын ортосу экен, а? 57, 58 уровеньге чыккыдай 60ка барып калат. Мына путу колун байкаңыздар. Кичине бастырчы, мындай жамбашын кеңдигин дагы көрбөйлүбү? Азыр туруп тургун. Бастыр эми. Жамбашын байкаңыздар. Кунандын бастыктарын көрүңүздөр, ден соолугу таза деди. Эми баасыны дагы сурайбыз. Бала экен да, жаныбар. Мына көрдүңүздөрбү, көкүрөктөрүн байкадыңыздарбы өспүрүм кунандын? Бул азыр ошондо минилип үйрөтүлдүбү? Жок. Миниле элекпи? Миниле элек экен, мындай жаш өспүрүм издегендерге эми баасы канча, баасына токтолойлучу? Баасы арзаныраак эле койдук. 2200 эле. 2200 доллар. Ооба. Ошондо сомго эсептегенде 200 миң сом болуп калат экен да? 200 миң сом деп айтылды баасы. Ушундай энчиге балама алып берем дегендер же энчи кылып үйдө багып, ат кылып минем дегендер ээси менен байланышасыздар, туугандар. Кеми болот экен. Телефон номер канча менен? 73 менен. 0773. 74. 74. 79. 79. 73. 73 номерине ээси менен байланыша бересиздер. Лайк басып коюңуздар. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Мынакей, көрдүңүздөр, эми байкаңыздар. Мында кое бере бербейсиңби бир? Лайк басып коюңуздар. Ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ар бириңиздерге ушундай өспүрүмдөр насип кылган болсун. Жаккан болсо биз айткан номерлер менен байланышып алып калыңыздар. Жоош экен жаныбар. Чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Мына ойногонун көрдүңүздөрбү?